жеңисти жеңишти өз пайдасына чечип кетсе болмок, бирок ийгилик ошентип мекендешибиз Муса Юсуповго жылмайбай калды. Чемпион Таджикистана по боксу. Чемпион Таджикистана по рукопашным боям. Количество профессиональных боев. Одна победа, ноль поражений и ноль ничьи. Мастер спорта по рукопашным боям. Команда Таджикистан. Встречаем. Ташоев Парвиз! И его соперник в синем углу. Весовая категория 93 килограмм, рост 82 сантиметра. Многократный чемпион Кыргызской Республики по грэпплингу. Чемпион Азии по грэпплингу. Чемпион Кыргызской Республики по ММА. Профессиональный рекорд. 5 побед, 2 поражения и 0 ничьи. Мастер спорта по грэпплингу. Команда Fighter KG, Кыргызстан. Ему 30 лет. Омурзахов Бексултан! Бойцы в середину. На Бексултан Өмірзақов сіздердің назарыңыздарда. Қырғыз Республикасының греплинг бойынша бірнеше жолқы чемпионы. Греплинг бойынша Азияның чемпионы жана MMA бойынша Қырғыз Республикасының чемпионы. Мына көк бұрыштан шыққан қара киімшен ал біздің мекендешіміз. Ал эми қызыл мына мейлейінде қызыл байламта менен жүрген ал Таджикстандык Парвиз Ташоев. Ал Таджикстандын бокс боюнча чемпиону, кармаш урушу боюнча чемпиону. Жана азыр мына биздин мекендешибиз беттеш башталганда эле активдүүлүгүн көрсөтүп баштады дагы. Кадимкидей мына жерге жыгып, азыр ушул жерден ийгилик жаратуу аракетин көрөбү. Мойнун алдырып койбосо эле болгону. Fighter KG спорт клубунда машыккан Бексултан Өмірзақов буга чейин 7 ирет беттешке чыгып, бешөөсүндө жеңүүчү аталган, эки ирет жеңилүү узасын тарткан Бексултан Өмірзақов өтө ишенимдүү беттешти өткөрүп атат. Азыр 93 килограмм салмактагы мушкерлер жана тажикстандык мушкердин салмагы бир топ оорураак болуп кеткен экен. Жок, экөөнүн салмагы бирдей эле. Экөө тең 93 килограммда. Бойлорунун узундугу дагы дээрлик бирдей. Бексултан Өмірзақовтыгы 1.82, Парвиз Ташоевтики 1.80. Бексултан дагы деле активдүүлүгүн көрсөтүп атат. Жана азыр кандай ыкманы бул жерде колдонуп атат. Башын кошуп туруп мына ушул жерде кайрып кетүү муунту, ой, өзгөчө ыкма. Таң калыштуу Бексултан Өмірзақов азаматына. Ошентип тажикстандык Парвиз Ташоевге көп деле мүмкүнчүлүк калтырган жок. Беттеш башталган учурда эле ушул башынан баштап аягына чейин өзүнүн мыктылыгын көрсөттү. 30 жаштагы Бексултан ошентип 23 жаштагы тажикстандык Парвизди жеңип алды. Кыргызстандын желегин татыктуу желбиретип турган учуру биздин мекендешибиз Бексултан Өмірзақов. Об этом бою в первом раунде за 1 минуту 20 секунд болевым приемом победу одержал Өмірзақов Бексултан! Дээрлик 1.5 мүнөттөй керектелди Бексултан Өмірзақовко. Ошол учурда ал тажикстандык Парвиз Ташоевдин эсебин тапты дагы ийгилик жаратты. Бексултан Өмірзақовду жеңиши менен куттуктайбыз. Тилек Жээнбеков мына октагонго чыкты. Тилек Жээнбеков ошол бизде ак аюу жана ошондой эле өзбекстандык Азия аюусу болгон мушкерлерди уткан Проценкону жеңген биздин оор салмактагы мушкерибиз ошол Бексултан Өмірзақовду азыр куттуктап октагонго чыкты.